Ayrım жарандар өздөрүнүн катачылыгы үчүн бийлик өкүлдөрүн сынга алып, коомчулукка жалган маалымат таратуу менен маалыматтык манипуляция кылган учурлар көп кездешет. Ага бул жарандын видео кайрылуусун далил келтиребиз. Ал Россия Федерациясынан унаа алып келип, аны Кыргызстанга алып кирген. Бирок чек арадан өтүп жатканда унааны каттоо алган учурда талап кылынган негизги документтерди алган эмес. Менин аябай жөөлүү көйгөйүм бар. Мен Россиядан машина алып келдим. Мына өзүңүздөр көрүп атасыздар. Машина алып келгенден кийин мен чек арадан өтүп отуп бир эле кагаз албай калып турмун. Бул жанагы сопроводительный письмо деп коюп кеткен. Ошонун айынан мен мынакей азыр өзүм районума келдим, бардыгын оформление кылайын дегем. Бул жерден кыла албай койдум. Ушул кагазды алып келгенде Бишкекке бардым. Бишкектен борбордук жана бажынын борбордук кеңсесине бардым. Ал жерден ала албай койдум. Ошол кагазды алыш үчүн кайра ошол кайсыл чек арадан өтсөм ошол жакка барышым керек экен. Ал жакка бардым. Баш аягы бир топ акча кетирип койдум. Учурдан пайдаланып мына эл журтта деле ушундай маселе бар болуш керек. Жогорку кеңештин депутаттарына анан жана Акылдуубек Үсөнбекович деген бар биздин министрлер кабинетинин төрагасына муну тез аранын ичинде чечиш керек бул маселе. ЕЭП өлкөлөрүнөн транспорт каражатын алып келип каттоо үчүн сөзсүз түрдө чек арадан алынган коштоочу кат керек. Ансыз унааны каттоо болбой тургандыгын транспорт каражаттарын жана айдоочулук курамдык каттоо боюнча мамлекеттик агенттик билдирет. При ввозе, импорте транспортных средств из стран Евразийского экономического союза обязательно ЕЭП өлкөлөрүнөн транспорт каражатын алып келип каттоо үчүн сөзсүз коштоочу кат керек. Ансыз транспортту каттай албайбыз. Ал документ чек арадан салык органдары тарабынан берилет. Ал жерде кирип жаткан товарды каттоого алып коштоочу кагаз бере турган атайын пункттар бар. Эгерде жарандар ЕЭП өлкөлөрүнөн транспорт каражаттарын ташып кирсе, сөзсүз түрдө коштоочу кагазын алуу керектигин эскертебиз. Обращались и брали данные сопроводительные клавиши. Төлөмдөрдү да кымбаттап коюп турмун. 8200 азыр бар документтерин бүтүрдүм. Андан кийин 20% сатып алуудан да акча алып отурдум. Ушулбу кыргыздардын байыганы же жарыганы. Ар бир кыбыреткен акчадан кыбыреткен бир кыймыл аракеттен акча алган бул недеген өнүгүү? Мен нааразымын. Эл журт, эгерде сиздердин оюңуздар болсо бардыгына комментарий жазып, лайктан басып бөлүшүңүздөр. Facebook аркылуу кайрылуу жасаган жаран бир катар жалган маалыматтарды да тараткан. Маселен ал салык төлөмдөрү жогорулап, сатып алуудан 20% алып жатышат деген анык эмес маалыматы менен интернет колдонуучуларын атайын бүдөмөгөй көтөрткөн. Бул боюнча салык кызматы мындайча түшүндүрмө берди. Биздин жарандар башка өлкөлөрдүн ЕЭП өлкөлөрүнүн машинелерин алып келсе, ал эркин өтөт биздин чек арадан. Бирок бир эле маселе бул жанагы ошо автоунааларды өз наамына каттайм десе ошо биздин товарга эсептөө алуу пункттарында коштомо кагазды толтуруш керек. Азыркы учурда Салык кодекси негизинде ар бир жаран жанагы автоунаасын бир жылдын ичинде сатып ийсе ошо тапкан кирешине 10% салык салынат. Башка салыктар көрүлгөн жок да. Норма боюнча бир жылдан өтүп кетсе, өтүп кеткенден кийин сатылса анда ал деген салык салынбайт. Ошондуктан бул жана видеодо айтылган 20% салык деген бул туура эмес маалымат болуп эсептелет. Тилекке каршы мына ушундай такталбаган билдирүүлөр менен коомчулукка атайын жалган маалымат тараткандар бар. Жарандарды коомчулукка кайрылууда алгач окуянын чымбышыгын тактап, такталбаган жалган маалыматтарды таратуудан кармануусун эскертебиз.